Туугандар, бүгүн мынакей өткөндө могул жерден Хан менен Арзан тору чыкты эле. Ошол короодон дагы бир ат чыгып атат. Азыр маалыматын бир четинен алып беребиз. Аттын ээси Арзыбек иним өтө жеңил баада берем, ат элдер алып пайдалансын мен деп атат. Анда видеону толук көрүңүздөр, ушундай бир ат издегендерге таратып коюңуздар. Лайктан басабыз, каналга катталабыз. Ылдый айда. Арзыбек иним, ассалому алейкум. Валейкум ассалам, ассалам. Жакшысыңбы? Өткөндө бир жуманын ары берисинде ушул жерден Хан менен Арзан торун тарттык эле, а? Ооба, ака, ушул. Каяктарга кетти? Бирөөсү мынау Кара Кулжага кетти, баягы Арзаны. Э? Берки Хануру Бишкекке кетти, ака. А, жакшы экен. Бишкекке кетти. Жакшы. Бул атты дагы өзүм алып багып аткам ушул жердечи. Чаап, жай менен ойнойюн деп, анан эми бир ат алып аттым эле, ака. Ушул жерден элечи. Ошого аттарды чыгарып, ушуну сатып, Сатып ала коесуң мында. Ооба, сатыга коем, ака. Бунун эмес кандай, породасы эмес кандай? Ака, бул мен деле алганмын, ака. Э? Өзүбүздүн эле кыргыз жылкы? Ооба, өзүбүздүн. Же аралашмасы барбы данча? Аралашма бар экен да, ака. Анан күлүктү күлүк, ака, өтө күлүк, ооба. Чаап ойнойм деген адамдар болсо, ака, кулагы жакшы, кудай кааласа, үйүрү бар, ака. Жакшы экен. Жашы кандай дедик? Жашы жазга 3 болду, ака. Айгыры да бар экен, э? Ооба, айгыры дагы бар, ака. Жакшы экен. Бою канча чыгып калат? Бою 1,55тен 1,60ка Чейин. чейин ортосу, ошолордун ортосу примерно. Эми 5ке тартып ала берет, ака. Эң кызык жерин айтчы, арзан сатам, эл пайдалансын, сүйүнсүн деп атасың. Ооба, эл ушу алып, чаап ойноп кааласа, неме кылат да, пайдалансын да. Анан эми бизге баягы жөндүү эле келген, ака, ачыгы. Өзүм алганмын. Бас. Эми сатам, ака, ушу кичине бакмаладым, арыгыраак эле багып койдум мына, кудай кааласа, кичине. Баасын айт. Баасын 180 000 деп атам, ака. 180 000. Ооба. Дагы кеми болот. Дагы кеми болот. А, жакшы экен, иним, азаматсың. Бери жакка айдачы. Жакындан да тартып коеюн. Вариант, туугандар, арзан ат издегендерге. Жай кулакка чабам деп аттым эле дейт. Жай кулактар башталат буюрса мына. Алдыда келе атат жайдагы тынччылык, аманчылык болсо, насип этсе. Жай кулактарды чабасыңар, азуулары, тиштери. Кабагы жагы, мына арт жактары. Нар жак айдачы, иним, арт жагын көрсөтөлү. Айдай бер ошол жака. Болду, кайта бер. Бул Жалал Абад областы, Сузак району, Октябрьский деген айылда турат, туугандар. Кимге жаккан болсо, чалыңыздар. Калган маалыматтарды телефонго калтырабыз. +996 773 менен 75 75 29, ака. 75 75 29, 773 менен чала бересиздер.